Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 23 август 2025 жыл. Адрес айта кетсек, адрес Ноокат району, Кеңеш айыл өкмөтүнүн Арбын деген айылдабыз, туугандар. Бул видеобузда ушул уруктандырууга ушул бир жакшы бир бука чыгарабыз. Адрести айттык. Ушул Арбын айылга бурулганда мечит бар. Мечиттен өткөндөн кийин, ушул бир үйдөн кийин өткөндөн кийин, мына бул бетонный забордо, мына ушул воротага кирсеңиздер, туугандар, бир өтө бир баягы уруктандырууга бука бар экен. Азыр бизге ээси чалып чакырды эле, бир чыгарып коелу деп. Мына ушул бетонный заборго кирип келсеңиздер, ушул жерде швиц породадагы бука бар экен, туугандар. Мына, бисмилла деп, буюрса, кирип келдик. Машалла. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Кандайсың, ака, жакшысызбы? Жакшымын. Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Буюрса, буканы тартууга чыгардык, уруктандырууга. Сандан сапатка өтө салымын кошулма чыгарып атабыз. Сандан сапатка эң главный. Мунун эми айтың, эми кандары кандай болуп калды? Эми Породасы? Породасы бунун тайнеси симментал. Тайтасы Мухаммед ажынын Океан деген өгүзү болгон. Баягы боркодогу, а? Боркодогу. Будан бир ай мурун чыгарган элек, баягы бою 1,65 боюп чыгарганбыз. Оросунан келген. Океандын кызынын баласы. Ошондо бунун атасы мул. Мул. Шивит. Шивит. Таза. Три в одном да таяр. Ошондо буда эт, сүт баардыгы бар экен да? Три в одном таяр. Ошо сандан сапатка өтөйүк деп, ушу элге салымыбыз кошуп, жардамыбыз тийсин деп, ушу буканы алып келдик. Бунун жашы кандай экен Жашы азыр? 1,5 жашар болду. Жашы 1,5 жаш, а? Бой деле азыр, бул деле бою бийик окшойт, а? Бою 1,40 болуп калса керек. 1,40 чыгып калат, бою жакшы экен. Бою чоң, жакшы. Ошо эгерде кимде кимдин ал жайлоодон малдар түштү. Кимде кимдин уйлары күүгө келип, бука издеп калган болсо, ошо телефон номерди беребиз. Адресибиз Арбын айылында. Атыбыз Айбек болот. Айбек деген, а? 24 саат бою кызматтабыз. А ошондо бир эле түрдө бука барбы же дагы Бир эле башка түрү, барбы? Мына шивит. Шивит эле бар, а? Шивит эле бар. Будан мурун 4 жыл ангус койдук. 4 жыл ангус койдуңуз. Элдер эми шивит алып кел дегенден ушуну алып келдик. Три в одном. Жакшы экен да, бул баягы сүткө дагы, этке дагы кете берет экен да, а? Ургач тууса сүт багытында кете берет. Эркек тууса эт багытында. Өзүнүн кызматын жакшы аткарат бул бука. 1,5 жаш болсо, өтө жаш жакшы экен да азыр, а? Кличкасы Фортуна. Эмне деген? Фортуна. Фортуна. Охо. Мулдун прямой баласы да, Мухаммед Мулдун прямой баласы. Өткөндө багытында. Мухаммед ажындыкын чыгарганбыз. Бунун Ол атасы өткөндө 400 миңге. Тажикстанга кеткен, а, 400 миңге. Тажикстанга кетти. Туура эле. Будан бир ай мурун мен чыгарган элем. Ошол өгүздүн прямой баласы. Онун бою өтө бийик эле. Бул дагы ошондой чоңойсо керек, а? Бул эми раса, бул азыр чоңойтчу мезгил экен да, а? Ооба, ошондой эми тиш жарып баштады. Ошону айтам да, бул эми баягы күчүнө кирүүчү маал болуп. Анан неме дедиңизби, жанагы мисалы уй бука сурап калса, машина таппай калган болсо, Транспорт таппаса, чалышса, өзүңүздүн портериңиз бар. Бар, портер менен уйду алып келип, боюп, кайра алып барып беребиз. Ушул Ноокаттын кайсы жеринде боло берет, Любой а? жеринде. Боло берет, а? Кыскасы, кайсы жерге болсо дагы. Элдин кызматына даярбыз да, короче. Ооба, ол жагын өзүңүздөр, туугандар, кокус унаа таппай калсаңыздар, бул Айбек экеме чалсаңыздар, өзү барып, уйду алып келип, кайра коюп, кайра үйүңүздөргө алып барып берет. Анан өзүңдөр ал жагын сүйлөшөсүздөр. Анан бунун эң главный, мисалы, канча болот бир эмес ошо уйга Бир коюшу? уйга коюш 1,5 миңден. 1,5 миңден, а? 2000ден коеюк десек, атам кой, элге хам кара, 1,5 миңден дегенден, ошо 1,5 миңге чечилди. Өтө жакшы Бир коюшсуз жарым анда. миңден кызмат кылып атат. 1,5 миңден буюрса. Азыр эми жайлоодон уйлар келип калды баардыгы эле. Бука издегендер көп экен да. Ооба. Ошо бука издегендер. Бунун ден соолугу баардыгы жакшы, а? Бар жогу жайында. Мына, туугандар, жакшы көрүңүздөр, ким Сандан сапатка өтөбүз дегендер келе берсин. эт багытында, сүт багытында деп издеп аткан, мына ушул өзү бука три в одном экен, жакшы экен да бул. Даяр экен да. Мына, хоу, хоу, Фортуна. Атты дагы өтө жакшы коюптуз аны. Мына бою дагы өтө жакшы экен. Бул эми раса баягы күчүнө экен да, бою өсчү болуп. Кызмат кылат. Эти дагы орто экен, а? Эти өзү ушундай кармаш керек да. Ооба. Семиз кылсаң, Туура эле. Ооба. Оруктукка ушундай этке кармаш керек. Мүйүз в общем жок, а? Топал. Алла топал кылып берет да муну. Бунун породасы өтө жакшы, күчтүү бука. Каны таза да. Сүт багытында. Номериңизди буюрса азыр калтырабыз. Телефон номери жазып коебуз, WhatsApp'ты, прямой номерди. Кимге кызык болсо, чалып сураңыздар өзүңүздөр дагы. Мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайлы анда. Жыйынтыктап коелу ошо. Элдин кызматына даярбыз, кудай кааласа. Анча мынча суроолор болсо дагы өзүңүздөр чалып, өзүнө прямой Номерге чалып айтсаңыздар чалып. болот. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.